Саламатсыздарбы, урматтуу мекендештер, айымдар жана мырзалар! Сиздер үчүн жакшы иштер бар. Официалдуу жумуштарга орноштуруу долбоору жетекчиси мен, Ислам Калдаевмин. Урматтуу мекендештер, азыркы убакта Россияга кимде ким барам деген так чечим чыгарган болсоңуздар, ошондой эле ар кандай шарттарга байланыштуу Россияга барып иштеп келишим керек деген болсоңуздар, анда биздин «Жакшы иштер бар» официалдуу жумуштарга орноштуруу долбооруна катталып, жазылып, лайктардан басып, ушул видеону бөлүшүп, барам дегендердин баардыгы +7 991 87 88 230 номеруна бизге WhatsAppтан жазып кайрылсаңыздар, азыркы убакта биз 19-группаны жакын арада учурабыз. Ошого кошуп, сизди дагы Россияга, Москва шаарына учуруп, конуп тосуп алабыз. Барып, офистен жумуш тандап аласыздар, анан кийин иштеп каласыздар. Сиздер билгендей эле, урматтуу мекендештер, «Жакшы иштер бар» жумуштарга орноштуруу долбоору Россиянын беш алты компаниясы менен бизде келишим бар. Ошол келишимдин негизинде биз мекендештерди жумуштарга орноштурабыз. Андыктан кандай бир ниетиңиз болгон болсо Россияга баруу, анда бизге кайрылып, бизге жооптошуңуздар. Эми, урматтуу мекендештер, беш алты компаниянын жумуштары булар кайсылар? Булар нан заводдор, шоколад заводдор, жем чыгарган завод, LG бытовой техника чыгарган завод цехи, жыгач цехтери, гипермаркет, супермаркет жана гостиница, ресторандар. Эгер сиз Россияга барып калган болсоңуз, Россияга жаңы барган болсоңуз же Россияда жүрүп жумуш таппай жүргөн болсоңуз, Москва шаарларында, Подмосковьеде, анда бизге кайрылыңыздар. Биз бүттүк документтерди карап чыгып, сиздерге биздин айткан, жогоруда айткан жумуштарга киргизип коебуз. Бизде эки үч пландагы иштер бар. Булар болсо, мисалы, шоколад заводуна барыш үчүн сиз болгон Россияга тиешелүү баардык документиңиз болуш керек. Ошондой эле LG компаниясына, жем чыгарган компанияга жана башка компаниянын баардыгына алар сизди жумушка алыш үчүн сизде Россияга тиешелүү документтин баардыгы болуш керек. Булар кайсылар? Паспортуңуз, регистрацияңыз, ИННиңиз, СНИЛСиңиз, миграционный карточкаңыз, перевод паспортуңуз жана ошондой эле ОМС же ДМС болуш керек. Анан дагы «Мои документы» пункттан болсо, «Сведения о трудовой деятельности» деген болсо, сизди эч кандай маселесиз нан заводуна, шоколад заводко же болбосо LG компанияга, жанагы жем чыгарган завод цехке, жыгач цехке жумушка алат. Эми, урматтуу мекендештер, айымдар жана мырзалар, сиз эгер Кыргызстанда туруп, кандайдыр бир карызыңыз бар болуп же кредитиңиз бар болуп жана башка бир маселеңиз бар болуп, шартыңыз жок болуп, Россияга иштеп келейин деген ниетиңиз болуп, бирок шартыңыз жок болуп атса, анда биздин беш алты компаниянын арасында бизде «Про Работа» деген компания бар, биздин партнер компания. Ошол «Про Работа» компаниянын жумуштарына иштеп калсаңыз болот. Ошо «Про Работа» компаниясы кыргыз мекендештердин шарттары жок болуп атса, айлыктын эсебинен авиабилетин алып беребиз. Учуп барып, аэропортко конобуз. Ош — Москва, Бишкек — Москва жааматы бөлүнөбүз. Ош — Москва жааматына булар Баткен областы, Ош областы, ошондой эле Жалал Абад область мекендештери киресиздер дагы, силерге жеңил, оңой болуш үчүн аэропорт Оштон учасыздар. Ал эми Нарын, Талас, Ысык Көл, Чүй, Бишкек шаарындагы мекендештер, эгер сиз да барам деген болсоңуздар, анда сиздер болсо Бишкектеги аэропорт Манастан учасыздар. Ошол «Про Работа» компаниянын жумуштары болсо, булар колбасный цех, тоок цех, балык цех, мебельный цех, теплицалар, складтар, ошондой эле чоң чоң башка дагы заводдор, складдары бар. Андыктан иштейм деген ниетиңиздер болсо, байланышыңыздар, жазыңыздар, биз баардык суроого жооп беребиз. Мекендештер, айлык акыларын айтып коеюн. Айлык акылары бүткүл завод, фабрикада бири бирине окшошуп кетет. Булар 3300дөн баштап 3800, 4000ге чейин чыккан жерлери бар. Урматтуу мекендештер, 6 күн иштеп, бир күн эс аласыз. Жатаканаңыз бекер болот, тамак ашыңыз бир маал, эки маал бекер болот. Тамак аш бербеген да жерлери бар, айтып коюш керек. Регистрациясын кылып берет, ошондой эле эмгек келишимин түзүп, медкнижканын дагы жарым акчасын төлөп берет. Бул «Про Работа» компаниянын жумуштары боюнча айтып атам, мекендештер. Андыктан чамдаңыздар, жазылыңыздар. Ушул менен 19-группаны, кудай буюрса, биз учурабыз. YouTube каналда обязательно катталып, бөлүшүп, ушул жакшы иштерди бөлүшүп коюңуздар, мекендештер. Себеби деген канчалык көп бөлүшсөңүздөр, канчалык биздин билип билбеген мекендештер иштейм деген жүргөн болсо, алар жумуш таап калса, сиздерге согуп жазылат, мекендештер. Андыктан «Жакшы иштер бар» жумуштарга орноштуруу долбоору сиздер менен ар дайым. Аллахым бири бирибизди колдогон болсун.